2011 жылы мен жигитим менен чогуу болобуз деген салтанат ырым-жырымдарды өткөргөнбүз. Бирок паспортто никеси бар делген мөөр жок. Ата-энем мени колдоду. Жигитиме урук клеткаларымды тоңдуруп коем десем макул болду. Азыркы заманда аялдар эркин эмеспи? Карьерасы бар, өз жашоосу жөнүндө чечимди өзү кабыл алат. Кытайда бойдок аялдарга урук клеткаларын тоңдуруп коюу мүмкүн эмес экендигин билгенде абдан таң калдым. Себеби бойдок аялдар качан балалуу болууну өздөрү чечиши керек. 10 саатка созулган сапардан кийин Манман Лос-Анжелеске келди. Урук клеткаларын өстүргөн гормондарларды Манман өзүнө өзү сайып турушу керек болду. Мен 14 күндүн ичинде 30 ийне алдым. Менин курсагым 2 күндүн ичинде эле боюнда бар аялдыкындай болуп калды. Азыр менин курсагымда 30 фолликула бар. 14 күн чыдадым, бирок баардыгы дагы деле алды да. Канча жумуртканы сактап койсо болот деп кабатыр болуп жатам. Ооруйбу деп да корком. Манман жалпы наркоздун алдында жатат. Операцияга жарым саат кетет. Операция бүтүп ал ойгонду. Мен алдыдагы 2 жыл ичинде балалуу боло албайм. Бирок урук клеткаларымды жакшы кезинде сактап койгум келди. Мен келечекте балалуу болгонумда жакшы эне болоорума ишенем.